Саламатсыздарбы, сиздер Кабар Маалымат программасынын кечке чыгарылышын көрүп баштадыңыз. Таанымал мен Мимоза Жанбек кызы тааныштырам, кутман кечиңиздер менен. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Казакстандын президенти Токаев Садыр Жапаровду биринчи даражадагы достук ордени менен сыйлады. Милиция активист Акжолтой Түкүновту кармады. Алайдагы борбордук автобекет мамлекетке кайтарылды. Президент Садыр Жапаровдун Астанада Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев менен расмий жолугушуусу өттү. Ак Орда президенттик сарайында Кыргызстан менен Казакстандын мамлекеттик желектери илинип, ардак кароол тизилип, килем төшөлдү. Мамлекет башчылары расмий делегацияларды тааныштырып, ардак кароолдун ротасынын командиринин рапортун кабыл алды. Кыргызстан менен Казакстандын мамлекеттик гимндери жаңырды, андан ары өлкө лидерлери тизилген катардан алдынан өтүштү. Биргелешкен сүрөткө түшүү аяктагандан кийин өлкө башчылары чакан форматтагы сүйлөшү залына өтүштү. Касым-Жомарт Токаев Садыр Жапаровду биринчи даражадагы достук ордени менен сыйлады. Кыргызстан тарыхый тамырыбыз бириктирип турган бордош өлкө. Кыргызстан биздин жакынкы жана ишенимдүү стратегиялык өнөктөшүбүз. Бул иште сиздин ролуңузду жогору баалайм, деди Токаев Жапаровго. Казакстан Республикасы менен Кыргыз Республикасы арасындагы ынтымактастыкты нығайтууга жана дамытууга кошкан илүүлүү үлөсү үчүн Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров биринчи дарежелүү достук ордени менен наградталсын. Казакстан Республикасынын президенти Касым-Жомарт Токаев. Ош облусунун Алай районундагы базар баасы 65 миллион 350 миң сомду түзгөн борбордук автобекет мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлады. Гүлчү айыл аймагында жайгашкан мурда Гүлчү автобекети мамлекеттик акционердик коомуна таандык болгон борбордук автобекет өз убагында мыйзамсыз менчиктештирилип кеткендиги аныкталды. Гүлчү автобекети мамлекеттик акционердик коомунун жооптуу адамдары өздөрү тиешелүү болгон мамлекеттик ишкананын акцияларынын 70% жана 135 чарчы метрди түзгөн административдик имаратын сатып жибергендиги аныкталган. Чүй облусунун ички иштер башкармалыгы монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Акжолтой Түкүновтун кармалышы боюнча комментарий берди. Мекеме тараткан маалыматка ылайык, ага кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар беренеси менен айып тагылып жатат. Милиция социалдык тармактарга жана интернет ресурстарга мониторинг жүргүзүү учурунда ал Facebook'та коомчулукту массалык башаламандыкка чакырып, чагымчыл маанайдагы материалдарды таркатып жатканы аныкталганын билдирди. Экспертизанын корутундусуна ылайык, таратылган материалдарда массалык нааразычылык акцияларына, башаламандыкка жана бийликти алмаштырууга чакырган белгилер бар, деп айтылат маалыматта. Каракөлдө кичинекей кызга карата ыплас аракеттерди жасаган 62 жаштагы шектүү камакка алынды. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Окуя боюнча жабырлануучу тарап 11 апрель күнү Каракөл шаардык ички иштер бөлүмүнө арыз менен кайрылган. Арыз боюнча териштирүү башталган жана тиешелүү экспертизалар дайындалган. Текшерүүнүн жүрүшүндө окуя 31 март күнү болгону такталган жана 158 берене тагыраагы ыплас аракеттер беренеси менен кылмыш иши козголгон. Учурда бул кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Бүгүн 19 апрелде Жогорку Кеңештин мурдагы аппарат жетекчиси жана бөлүм башчысы, Журналисттер союзунун төрагасы, Билим берүү жана илим кызматкерлердин кесиптик бирлигинин борбордук комитетинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Султанбаев Абдыкадыр Дарданычтын 70 жылдыгына арналган салтанаттуу жыйын өткөрүлдү. Салтанаттуу жыйынды Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары Нурбек Сыдыгалиев ачып, баштан аяк алып барды. Иш-чара республиканын илимий маданий коомчулугунун өкүлдөрүнүн кеңири чөйрөсүнүн Жогорку Кеңештин аппаратынын кызматкерлердин катышуусу менен өткөрүлдү. Урматтуу Абдыкадыр Дарданыч, дагы бир ирет 70 жылдык мартабалуу мааракеңиз менен куттуктаймын. Ден соолугуңуз чың болуп, үй бүлө, бала бакканыңыз менен узак жана бакубат өмүр сүрүүңүзгө тилектештигимди билдирем. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров. Ошону менен дагы бир нерсени айтып коеюн, урматтуу Абдыкадыр Дарданыч. Сизди Кыргыз Республикасынын министр кабинетинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Акылбек Өсөнбекович дагы өз каалоосун сизге билдирди. Дагы бир ирет жолу сизди куттуктап, жакшы бир кабарды да айтып кой деп айтты. Ушу 70 жашыңызда
еркек уулдан еркек неберер болушуңуз менен куттуктап, келечек эң эле жок дегенде келечекте сиз де данакер кызматчы болуп кыргыз элине эмгек сиңирген адам катары болушун тиледи. Рахмат. Рахмат, Алмаз Акунжанович. Урматтуу жыйындын катышуучулары, бүгүн ушу нурлу Майлуусу лампа заводу толугу менен мамлекетке өтүп, ишканага 1 миллиард сом өлчөмүндөгү бюджеттик кредит берилгени маалым. Бөлүнгөн каражатка ишкана толугу менен модернизацияланат, завод бүтүндөй республиканы лампалар, ошондой эле атамекендик өндүрүш ишканаларын сапаттуу айнек идиштери менен камсыз кылууну көздөп турат. Мамлекеттин менчигине өткөн заводду кесиптешим Нуриза Хамракулова көрүп кайтты. Контролер келет, изинчилерине текшерет, промсказга барат, бул лампалар, промсказда дагы текшерилет. Анан кийин жетет. Майлуусу лампа заводу жаңы өндүрүштү өздөштүрүүгө даярданууда. Аталган завод толугу менен мамлекетке өтүп, ишканага 1 миллиард сом кредит берилген. Ал каражатка ишкана толугу менен модернизацияланат. Биздин ишканабызга өлкө жетекчилигинен, өкмөт жетекчилигинен 1 миллиард сом акча каражат бөлүнүп берилген. Ошол каражатты эсебинен биздин печкабызды полный модернизация кылдык. Бул күндө жүргүзүп биринчи продукцияны баштадык. Андан сырткары ошол 1 миллиарддын алканында воздух разрядительный установка алганбыз, аны да жүргүздүк. Ал установкабыз кислород менен азотту абадан бөлүп берет. Ошондой эле ошол 1 миллиард сомдун ичинен Германиядан оборудование заказ кылганбыз. Оборудование даяр болоюн деп калдым, майдын аягында даяр болуп, июль айында биздин ишканага жетип келет. Буюрса октябрь айынан баштап банка бутылка чыгара турган дүйнө оштагы ишке түшүп калат. Майлуусу лампа заводунун продукциясы Россия, Казакстан, Түркмөнстан, Азербайжан, Грузия сыяктуу өлкөлөргө экспортолот. Ишкана төмөнкү өндүрүштү өздөштүрүүнү пландаштырууда. Айнек идиш өндүрүшүн өздөштүрүү, светодиодтук лампа өндүрүшүн кеңейтүү, майлуусу суусуна кубаттуулугу 26,4 мегаваттык чакан ГЭС куруу, ишкананын аймагында кичи тигүү цехин ачуу, дубалды полду жылылоо үчүн минералдык айнек жүн өндүрүшүн өздөштүрүү, минералдык жылылоочу жүндү өндүрүүнү өздөштүрүү. 30 жылдан ашып калды иштегенибиз заводдо. Эми биз готовый продукцияларды чыгарып атабыз да, мына лампа меники, контролер детали ишин. Полный брактарды карап, бул жака упаковка жөнөтөм. Процесс болсо башынан соң иштеги иштегин иштегинин баардыгынан носкадан баштап туура бракка упаковкага чейин да. Ушул азыр бул жерде упаковка болот атат. Бул жерде азыр упаковка болот атат. Дая продукты упаковка болот атат. Тигил жака чыгат да, анан кийин тапшырылат. Контролер келет, биздин үстөрүнө текшерет. Промсказга барат бул лампалар, промсказда дагы текшерилет. Анан кийин жетет. Заводдун чоң пландарынын бири айнек бөтөлкөлөрдү жана банкаларды өндүрүүнү өздөштүрүү. Бул этапта жабдууларды орнотууга даярдыктар көрүлүп жаткандыгы айтылат. Заводдо 280 тонналык меш толугу менен жаңыланды. Айнек эритүүчү меш курулуп ишке түшкөн. Ошондой эле абадан кычкылтек менен азотту бөлүп берүүчү бөлүк жаңыланган. Таза лампага кошо. Ар бир лампанын качествосун
Майлы суу лампа заводу ишмердүүлүгүн 1966 жылы баштаган. 60 жылдан бери завод ысытуу жана автомобиль лампаларын өндүрүү жаатында алдыңкы орундарды ээлеп келет. Кызматкерлердин саны 1300'дөн ашат. Нури Захымракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-чи канал, Майлы суу шаары. Бүгүн 19 апрельде Көкбөрү Федерациясынын кезексиз жыйыны өтүп, анда Рамис Жунусалиевдин федерациянын жетекчилигинен кеткени маалым болду. Федерациядан кабарлагандай, башкы прокурор Курманкул Зулушов Кыргызстандын Көкбөрү Федерациясынын президенти болуп шайланды. Рамис Жунусалиев федерациянын биринчи вице-президенти болуп шайланып калды. Быйыл Кыргызстанда экология боюнча мектеп 2030 глобалдык форумы өтөт. Бул тууралуу бүгүн Билим берүү министрлиги Бишкек мектептерине техникалык жабдыктарды тапшыруу аземинде билдирди. Заманбап жабдыктар Агахан фондунун атайын долбоорунун алкагында алынган жана аны менен катар фонд Билим берүү министрлиги менен биргеликте мугалимдердин тажрыйбасын арттыруу максатында атайын окутууларды дагы өткөрүп келет. Бишкек шаарындагы 20 мектепке ар башка техникалык жабдыктар тапшырылды. Иш-чара бүгүн Алы Токонбаев атындагы мектеп гимназиясында уюштурулуп, ага Билим берүү министрлигинин өкүлдөрү, Агахан фонду менен Борбор калаадагы билим берүү мекемелеринин адистери катышты. Бүгүнкү алган белегибиз бизге аябай жакты. Бизге сөзсүз бул белекке муктаждык бар. Себеби мектебибизде окуучунун саны аябай көп, 4000ге жакын окуучу болгондуктан биз байма-бай линейкаларды уюштурганда окуучуларга ошо дизайн команданын максатын жеткирүүдө конушубуз жана Калсурдо жаңы конушунда шаардын четинде жайгашкандыктан ушундай бир көйгөйлүү маселелер бизде байма-бай жаралып турат. Иш-чарага Агахан фонду демеөрчүлүк кылып, Бишкек мектептеринде ноутбук, интерактивдүү тактылар жана башка өтө керектүү жабдыктарды алып берди. Ага кошумча мектептерге 5,5 миллион сомдук сертификат тапшырылды. Агахан фонду тарабынан ушул Кыргызстанда ишке ашырып келатат. Бул программага ошо Кыргызстан боюнча деген 100 бала бакча жана мектеп катышат. Бул Нарын облусу, Ош облусу, Баткен облусу, Чүй облусу жана ушул Бишкек шаары. Бишкек шаары боюнча Чүй облусу 28 мектепин иш алып барабыз. Ар түрдүү биз мындай пайызын чыгарып айта албайбыз, бирок ар түрдүү мына ушу акыркы 3 жыл окуу жылдын ичинде бир 35 миллион суммада ушундай материалдык мындай колдоо көрсөтүлдү. Алардын арасында жана өйдө да айтып кеткенде ушу жана иш чаранын жүрүшүндө компьютерлер бар, проекторлор бар, китептер бар, мебелдер бар. Ошондой эле иш чарада мугалимдердин адистик деңгээлин жогорулатып, тажрыйбасын арттыруу боюнча дагы пикирлер айтылды. Билим берүү министрлигинин билдирүүсү боюнча жакында өлкөдөгү ар бир мугалимге мамлекет тарабынан ноутбуктар берилет. Агахан фонду тарабынан 100 билим берүү уюму камтылган. Бүгүнкү күнү ошо Бишкек шаарындагы, Чүй областындагы жана жакынкы областындагы мектептердин жана бала бакчалардын ушу мыкты жетишкендигине жараша сыйлоо аземи болду. Ал эми албетте башка дагы региондорго мындай көңүл бурулат. Өзгөчө бул Агахан фондунун өзгөчөлүгү бул Борбор шаарын гана шаар жергесиндеги гана уюмдарды камтыбастан өзгөчө ушу тоолуу аймактагы анан алыскы аймактагы мектептерге колдоо көрсөтүү болуп саналат. Мектеп 2030 глобалдык форумы быйыл Кыргызстанда июнь айында өтөт. Ага 30'тан ашык өлкөнүн билим берүү тармагындагы адистери келери күтүлүүдө. Форумга Кыргызстандын ар бир аймагынан келген мектеп мугалимдери катышып, экология жана климаттын өзгөрүшү боюнча маалымат алып, педагогикалык тажрыйбасын жогорулатат. Дастан Жолдошов, Көчөр Куанычбеков, 7-чи канал. Бишкекте Сайма комикс долбоору старт алды. Ал Кыргызстандын бай маданиятын жана искусствосун комикс аркылуу көрсөтүү жана аларды Кыргызстандын тарыхы менен байланыштыруу максатын көздөгөн демилге. Тандалган элдик мифтер менен уламыштарды комикстерге ыңгайлаштыруу менен бул долбоор Кыргызстандын бардык аймактарынан жаш иллюстраторлор жана комикс сүрөтчүлөрү үчүн өздөрүнүн уникалдуу окуяларын билдирүүгө жана комикс искусствосу аркылуу маданий иденттүүлүк боюнча суроолорду көтөрүүгө платформа түзөт. Азыр ошо комикстердин онлайн платформасын Миксон деген жасап жатабыз да, жакынкы арада уже иштей баштайт. Ал онлайн платформада Кыргызстандагы болгон комикстердин баарын чогултуп атабыз.
Анан жалаңын Кыргызстан эмес Центральная Борбор Азия боюнча да чогуу талды атабыз да ошол онлайн платформада. Анан ошон үчүн ушундай конкурстар бул абдан ошол комикс жаратуучуларга абдан жакшы бир мотивация болот да. Анан бул конкурстун максаты ошо баарын өркүндөтүп сүрөтчүлөргө мотивация берип, өнөрчүлүгүн токтотпой өркүндөтүш керек. Почему комиксы? Сегодня все дети, они все... Комикс аркылуу балдардын китепке болгон мамилеси өзгөрөт. Себеби азыркы жаштар чөнтөк телефондордо көп убакыт өткөрүп китеп окушпайт. Ал эми комикстеги сүрөттөр алардын китепке болгон кызыгуусун ойготот. Биздин максат жаш балдар комикс аркылуу элдик мифтер менен таанышып, кыргыз маданиятын билсе дейбиз. Күндүн маанилүү окуялары мына ушулар түздү. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Сиздер ушул жана башка жаңылыктарды JTTV KG сайтыбыздан жана 7-чи каналдын социалдык тармактагы расмий баракчаларынан кенен тааныша аласыздар. Студияда мен Мимоза Жанбек кызы болдум. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн.